Ассалому алейкум, жамаат! Мынакей, биздин Жиргет айылыбызда дагы бир жаңылык. Гүлжигит аке менен Анарбек аке биргеликте ушундай кирпич куя турган бир калп ойлошуп, өздөрүнүн чеберчилиги менен жасашыптыр. Арабанын үстүнө коюшуп, сегиз чытайт экен бир таштаганда. Азыр мынакей экспериментальный жанагысы болуп атат. Кудай кааласа, Гүлжигитке бул беркиден анча эле оңой дейм, а? Эме, оорагерчилик эки эсе, үч эсе жеңилдейт экен да. Ташы, анан сал, көтөр болуп, а? Алып барып одар, аны алып барып калыпка сал, анан калыпка салып дагы одар. Эме көп экен, күчү көп экен. Бу да мынтип зуулдап эле араба менен бара берет экен да, туура экен. Мынтип түшөт экен. Мынакей, бир чыкканда мынтип сегиз штугу бир чыгат экен. Зор экен. Бул менен эми күнүнө 1000ни куюп жүргөн болосуз, бул менен эми 2000ни куят экенсиз, кудай кааласа, Гүлжигитке. Жакшы, жакшы экен. Абдан сонун жасалыптыр, иштери дагы тынекеден, түйлөрү бүт тешилген, мындайча айтканда, качественно жасалыптыр. Бул эми уста аке өзү жасады дейм, а, Анарбек эке? Жакшы. Каалоочулар болуп, кызыккандар болсо, прямой Анарбек экеге байланышта болот экен да, а? Жакшы. Өтө жеңил да. Оорагерчилик азаят. Эле бүт. Жипти тарттың, кетти экен да. Аттын тизгинин тарткан айыл болот экен да. Жакшы. Айдап келесиң. Абдан сонун, зор экен. Ишиңерге ийгилик, акелер. Жакшы, азыр мына жамаатка айтып, элге жаңылык кылып коелу. Жакшы, ишиңиз алдыга жана боло берсин эми, аке, ийгиликтер боло берсин. Күн дагы аябай сонун болуп атат, кирпичтер кургай турган болуп. Жакшы, ийгилик, акелер.